жаштарында эмгектенип жаткан адамдар менен дагы сонун бир маектерди куруп берип ар дайым аракет кылып келебиз. Бүгүн дагы бизде сонун адам конокто отурган учурум. Андыктан угармандарыбызды көп көгүттүрбөй, бүгүнкү коногубуз менен тааныштырып өтөлү. Маданиятка эмгек сиңирген ишмер, бизге баарыбызга белгилүү болгон эле белгисиз маршрут, кумар, баарын кайра баштагым келет тасмаларынын режиссеру Темир Бирназаров агайыбыз отурат. Агай, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Алгач эле биздин эфирге келип, убактыңызды аябай келип бергениңиз үчүн ыраазычылык. Эң алгач эле тактап алсак, кино сиз үчүн эмне? Мен үчүн мисалы кээ бирөө үчүн бул жумуш, кээ бирөө үчүн мындай чыгармачылык бир эме сыяктуу экен. Мен үчүн бул эмгеде көп айтам, мен үчүн бул кыргызча кандай айтат билбейм, образ жизни да деп коет да. Эми баягы менин жашоо образыңыз э? Жашоо образым деп айтсам болот да. Эмне үчүн дегенде муну мен тактап коеюн да анан. Эми мисалы жумуш деген бул бир чектелген убакыт болот да, эртең менен 8:00 кечки 6:00 чейин анан дем алыш тигүү деп. Жашоо мындай кандай десем, жашоо өзүнүн мисалы менин жашоо образым деп атканым, анткени мен үчүн андай чектелбейт да. Кай жерде жүрсөм, кино же болбосо чыгармачылык, мына ушул менен жашайм да. Демек бир суткада 24 саат бою, бир жумада 7 күн бою ушул кино менен алектенесиз. Ушундай деп айтсак болот. Анан ушул сиздин жашоо образыңызга айланган кино жаатына деги эле кантип келип калдыңыз эле? Муну эми келүү деп айтыш да кыйынго, келип кетүү деген мындай термин кандай бир туура эмес болуп калабы дейм да. Анткени бул негизи чыгармачыл адамдар чыгарма менен бул өмүр түбөлүк баягы өмүрү бүт ошол чыгармачылык менен өтөт да. Ошондуктан негизи буга мен киного келген себебим деп айтсак болот да. Бул баягы мындай да, бул буйрук деп айтар элем да. Чыгармачыл адам үчүн бул же бир кино болот, же жазып кетет, же сүрөт тартып кетет да. Негизи чыгармачылык бир өзүнүн оюн ишке ашыруу үчүн бир кандайдыр бир ыгын же болбосо жолун таап кетет. А кино мен үчүн ушундай бир өзүнүн ыкмасы да. Анан ушул киного кызыгууңуздун себептерин дагы айтып өтсөңүз, кайсыл жерден режиссерлук билимди алдыңыз эле? Негизи бул Алматыда академияны бүтүргөм да, кино жана театр режиссеру деген факультетти бүтүргөм. Бирок ага чейин союздун убагында Москвада эле болчу, кийине ачылды да ушу Алматыда. Анан союздун ичинде Москвада, Алматыда, Ташкентте театралдык көркөм окуу жай, анан Киевде болчу, башка жерде жок болчу. Анан ал жерге, ал жака барып өтүштүн өзү азап болчу да, өтө кыйын болчу. Анан ушул Алматыда бүтүрдүм да негизи. Ушул Москвага тапшырдым, Киевке тапшырдым, Ташкентке тапшырдым. И бирок акыры эң ушу Алматы бар, акырында ушул жактан өтүп ушул жактан бүттүм да академияны. Андан жакшы, ардактуу угармандар, өзүңүздөр баамдап билгениңиздей эле бүгүн бизде конокто белгилүү кинорежиссер Темир Бирназаров отурган учуру. Эгерде сиздердин кандайдыр бир суроолоруңуздар болсо, анда 0553-00-29 сандарына жөнөтсөңүздөр болот. Анда эмесе биз болсо маегибизди уланталы, ушул кино жааты тууралуу сөз кылып жатабыз. Сиздин мындай алгачкы тасмаларыңыз тууралуу айтып бериңизчи. Эң биринчи тасмам меники Илава Насорок деп аталат. Бул 93 жылы бир жетим бала жөнүндө ошол убакта даректүү тасма болгон э? Жок, жок, ойномо деп айтсак болот да. Ойномо тасма болчу, көркөм деп коет, бирок ойномо негизи туура айтылышы да ойномо деп айтсак болот да. 93 жылы бул дипломдук ишим болчу, бияктан бүткөргөм. Бул башында жумушчу аты деп коебуз да, башында Яишу Маму деп аталган да. Жетим балдар ошол убакта баягы каралбай калган, интернатта калган балдар топтолушуп анан өздөрүнчө оокат кылат, ошолор тууралуу болчу. Ошол фильмим менен кийин Италиядан, Франциядан, Германиядан сыйлык алдым, Португалиядан алдым. Ушул көп, ошол эң эле биринчи чыгармам ошол болду. Андан кийинкиси
даректүү фильм болду. Аны кыргыз фильмдин базасында тарттым. Ал Шайтан көпүрө деп аталат. Анын менен да бир топ сыйлыктарга жетишкендиктерге жеттим, ийгиликтерге жеттим десем болот да. Демек, алгачкы тасмаларыңыздан эле ийгилик жылмайган. Анан агай айтсаңыз, ушул биз өлкөбүз Кыргызстан эгемендикти алгандан соң кино жааты эмнегедир токтоп калган. Андан кийин ушул кино жаатына аралашып, кино тартуу аракеттери, кино тартуу ушундай кино тартам деген нерселерди кимден алдыңыз эле? Же кичинекей чагыңыздан эле ушуга ашыгып жүрдүңүз беле? Жок, бул жерде мен өткөндө да айтып атпайм, бул кичинекей иште мен эми баягы кинонун ыкмаларын тигинип билген жокмун. Негизи менин чыгармачыл адам болуп калыптанышыма бул атам менен апам аябай чоң түрткү берди да. Негизи мындай инсан болуп калыптанышыма дагы атам, чоң атамды айтып атам да, чоң атам 101 чыгып каза болгондо чоң энем бул арба жомок менен анан алардын билими жок адамдар болчу дагы, сабаты жок деп айтсам болот да. Ошол китептерди алып келип анан ошолорго окуп берчү мен да, үнүмдү чыгарып баягы эски эпостторду алып келип ушулар менен да анан ошол убакта эле калыптана баштаган экен. Негизи өзүмдүн атам, өзүмдүн атам байкелердин бүт баары сүрөт тартышат, художниктер да. Ошондуктан негизи бизде өзүбүздүн эмебизде бар деп айтаар элем да, өзүбүздүн тукумубузда бул чыгармачыл адамдар бар. Ошондуктан кино болсо жана айтып кетпедим, бул эми бул буйрук деп айтаар элем да. Бул менин абдан жакшы. Анда эмесе сапарыбызды алда карай улай берсек, дагы бир ушул жерден суроо чыгарып өттүм. Сиздин тасмаларыңыз өзү коомго башкача, кандай десем, башкача бир ойлорду берүүчү тасмалар. Ушул тасмаларды мисалы кумар деген тасманы дагы айтып өтсөк болот, баарын кайра баштагым келет деген тасмалар. Бул тасмаларды негизи кандай максатта тартасыз, же элге кандай нерселерди берүү үчүн тартасыз? Аябай жакшы суроо болду. Негизи чыгармада, кино болобу, адабиятта болобу, сүрөттө болобу, сатуу үчүн деп айтсак болот да, товар деп айтабыз да. Анан чыгарма, бул чыгармалар негизи бул баардык эле коомдун баардык катмарына жете бербейт да. Тилекке каршы чыгармалар оор болот, анан өзүлөрү мындай бир кандайдыр бир коомдо болгон, адам баласында болгон чоң көйгөйлөрдү көтөрүп чыгышат да, темасы бар, оорураак болот да. Ошондуктан менин чыгармаларымда көбүнчө ушул биздин улуттун көйгөйү, мамлекеттин көйгөйүн чагылдырганга аракет кылам да. Ушундай бөлүнөт да негизи. Бирок коммерческий деп коебуз, же болбосо жанагы каражат кирешени көздөгөн чыгармалар чыгарма эмес, товар деп айтсак болот да. Ушундай эки бөлүнөт. Меники негизи көбүнчө ушу коомдогу өзүбүздүн элибизде болгон көйгөйлөрдү чагылдырганга аракет кылам да. Ошону менен элге, коомго таасир тийгизип, кандайдыр бир оң таасирин тийгизгенге мындай бир эме кылсам деп эме айтам да. Негизи болбой эле мен дагы бир баягы мындай романтикмин да, ушу кинонун күчү менен элди, бир коомду тазартам, оңдойм деген бир апендилерге кирем да мен дагы. Демек, сиздин оюңузча кино аркылуу коомду оңдосо болот, э? Болот. Анан ушул сиз абдан жакшы экен, кумар тасмасын тарткандан кийин айткан экенсиз, бул башкача бир ыкмада тартылган тасма, анан коомдагы мындай оор кабыл алышы мүмкүн депчи. Анан коом аны кабыл албай коет же сындайт деп коркпойсузбу тасмалардан? Жок, андай корко турган болсок анда чыгарма жаралбай калат да. Негизи мен бир кеңешим бар да жаш режиссерлорго, коомгодон коркуп коомго ылайыктасак анда чыгарма жаралбайт. Негизи чыныгы чыгарма да, чыныгы чыгарма бул коомдун алдында, коомдун эмесинен мындай кандай десем өйдөрөөк турушу керек да. Ошондо чыгармалар коомдун алдында болуп туруш керек да. Ал эми мисалы коомго ылайыкталып, же болбосо жалпы массага ылайыкталгандар, булар ошолордун табитине ылайыкталган нерселер көбүнчө булар товар деп айтсак болот да, товар.
ошорго мисалы жөн жеңил желпи нерселерди вот ошорго жага турган десек булар товарга айланат деп айтсам. Ооба агай, сиз азыр айтып өттүңүз го, ошо товар деп анан акча көйгөйү же болбосо акча жасоо көйгөйү кыргыз киносунда дагы байкалып жүрөт. Бул боюңузча, бул боюнча сиздин оюңузду дагы укугуз келип турат. Кандай мисалы азыр бардык эле коммерциялык киноларды көбүнчө тартып калган учурда ошол тууралуу оюңузду айтсаңыз. Негизи чыгармачыл адамдарга режиссерлорго акча жетти деген режиссерлорду же болсо чыныгы художниктерди көрүлөт. Түбөлүк бул проблема, түбөлүктүү проблема да. Акчам болсо минтет элем, акчам болсо тигинтет элем дей берет да. Бирок, конечно, бар дечи, ал дагы акчасыз эч нерсе болбойт, бирок негизи бул түбөлүк көйгөй да. Адам баласына эч качан мындай акчам жетти деген адам баласы болбойт да. Ошондуктан негизи мисалы коммерциялык фильмдер деп атпайбызбы, бул деле жана айтып кеткендей ар бир адамдын өзүнүн мышлениясына, ой жүгүртүүсүнө, өзүнүн художник катары позициясына жараша болот да. Мисалы кээ бирөөнү айта беребиз го, бул туура эмес да, мындай сен эмне үчүн автордук кино же мындай кандай десем салабаттуу кино тартпайсың, эмне үчүн коммерческий кино тартып бересиң товар депчи. Алардын ой жүгүртүүсү ошондой, аларды күнөөлөгөнгө болбойт. А кээ бирөөнүкү болбойт, мисалы товар же болбосо жанагындай жеңил желпи кино тартыш кыйын да, бул дагычы. То есть кыйын дегеним кандай, болбой эле философия кетип калат, болбой эле баягы коомдун көйгөйлөрүн кийирип ийебиз да. Мисалы алар болсо товар эмес, а мындай чыгармага эме болуп кетет да, тагыраак айтканда көйгөйлүү кинолорго айланып кетет да. Ардактуу армандар, бизде белгилүү кино режиссер, маданиятка эмгек сиңирген ишмер Темир Бирназаров агайыбыз конокто турган учуру. Медиа Манас чекитке же сайтынан бизди онлайн түрүндө уга аласыздар жана ошондой эле биздин YouTube каналдан дагы азыркы түз эфир YouTube каналдан дагы видео форматта түз болуп жаткан учуру ошол жактан дагы көрсөңүздөр болот экен. Анан SMS каттарды да жөнөтүңүздөр, суроолор болсо, пикирлер болсо албетте кабыл алынат жана агайыбыз жооп берет деген дегенде айта алабыз. 0553 00 29 саны кызматта буюрса бир нече мүнөттөрдөн кийин суроолор дагы обого жаңыртылмакчы. Анан агай, сиз ошол программа баштала электе айтып өттүңүз, өзүңүздүн курсуңуз бар, ошол жерден биз шакирттерди тарбиялайбыз деп, ошол тууралуу дагы маалымат бере кетсеңиз. Мен режиссура боюнча анан драматургия боюнча сабак берем балдарга. Мен сыймыктана турган балдарым бар, уже 8-9 жыл болду. Эң биринчи окуп кеткендерден Акжол Бекболотов деген жигитибиз, мына ал да Манасты бүткөн, Мустафа Карсу, Айсулуу Жекшилаева деген кызыбыз, Изат деген жигитибиз. Андан кийинкилерден азыр мына азыр менде иштеп окуп аткан Байзак деген жигитибиз бар, Зирена деген жигитибиз бар, Мээрим деген кызыбыз бар. Кээ бирөөнү айтпай кетсем таарынып калбасын, дагы балдар кыздарыбыз бар. Алардын ийгиликтери тууралуу дагы айтып өтпөйсүзбү? Анан мына кечээ мурда күнү эле ошол Зирена өзүнүн киносун көргөзүштү, ушул Манасты бүткөн. Ал уже анткени Манаста окуп атып мен да окуду да. Манасты да бүттү, меникин да бүттү дегендей жакында эле көргөзүштү. Мына жакында эле ким тиги Акжол болсо өзүңөр билесиңер, баары Камсанова деген киносу менен алай сыйлыктарга жетишти, көптөгөн эмелерди, көптөгөн сыйлыктарды, көптөгөн ийгиликтерге жетишти. Байзак экөөбүз болсо Учурда сценарий жазып атабыз, ал дагы буюрса мына ал дагы тартам деп турат. Зиренаныкын айтып кеттим, баягы күнү эле жакында эле тартты деп. Анан Айжамал, баса Айжамал деген кызыбыз дагы көргөзүштү баягы күнү эле, жакында эле ошол жанагы кайсы лунная санат абы дейм, ошондой бир киносу менен жакшы фильм тарткан экен ал кызыбыз дагы, ал дагы окуп атат менде. Анан сизде окуганда канча убакыты, канча окуйт, анан эмнелерди үйрөтөсүз деген? Мындай да, менде бир жыл деп алам да, бул эми баягы эң аз убакыт дейм да. Анткени эң кинодо негизи чыгарма да, чыгармачыл адамдар үчүн тема
тема табыш өтө кыйын да. Бул өтө кыйын дегеним кээ баягы тема тандап жүрүп эле 6 ай 7 ай өтүп кетет. Темасын тапкычакты. Анан теманы тапкандан аны жазуу, сценарийге айлантуу. Драматургия деген эмне, конфликт деген эмне, образ деген эмне, алардын структурасын толугу менен бүт башынан баштап, темадан баштап кино экранга чыккычакты ошо окуйт да толугу менен. Бир процессти басып өтөт да башынан аягына чейин кино кантип чыгат. Ошонун баарын баягы мен ошо тема тандагандан баштап жетелеп жүрүп отурам. Баардыгын тең өтүп, смета кантип сметаны түзөт ошого чейин да. Сметаны түзгөнүн ассистентин бүт-бүт баардыгын бүт полностью толугу менен кинонун жаралышын толугу менен өтүп бересиз, сабак бересиз. Ошол киносун тартып бүтөт, ошо менен бүтүрүп кетишет да. А кээ бир окуучуларым 2-3 жылга чейин созулуп кетет да. Анткени жана айтып кетпедим башында тема тандаш өтө кыйын депчи. Анан тилекке каршы мындай да, көбүнчө жаштар баягы эми 19-20 жаштагы балдар, кыздар, уландар келет да, алар үчүн көбүнчө эле бир эле тема да, бул сүйүү темасы да. Баары тең ойлойт да, алар ошо сүйүү ошолордон эле башталып аткансып, ага чейин аларга чейин эч ким сүйүп көрбөгөндөй болуп келишет да. Анткени алар да түшүнсө болот да, эң биринчи сезим, назик сезим баягы алар өзүлөрү аркылуу өткөрүп аткандыктан алар ошол жалгыз эле ошон үчүн ошондой болуп аткандай да, дүйнө башкадай болуп сезилет. Ошол тема өтө мындай эме да, өтө татаал нерсе бул тема тандоо. Тема тандаганда да ошол баягы кандай десем банальный болбой, өзгөчө, анан ошол киносу көрүүчүгө бир кандайдыр бир таасирин тийгизеби же жөн эле кетип калабы деген сыяктуу, жөн эле бир көрөт ошону менен керип кетпей, а мындай бир адамдарга таасир тийгизе турган, ойлондура турган, же болбосо жок эле дегенде эстетикалык бир ырахат алып кетүү деп эме кылам да, ушундай тапшырмаларды берем да. Анан ушул тема таңдоо абдан оор дедиңиз. Тема таңдоодо сиз дагы өзүңүздүн багытыңызды мындай багытка бир бура аласызбы, же алар сиздин окуучуларыңыздын өзүнүн чыгармачылыгына эле жараша болобу? Жок, мындай да. Мисалы мен жана айтып кетпедимби, бир жыл депчи, бул жыл эң азы да. Анан бирок бир жыл окугандан кийин жетишпей калат да, темасы жок тиги болуп калат, кээ бир эме болуп 3 жылга чейин кетип калат. 3-жыл окуп аткандар болот, 4-жылы, бирок баягы менден келип окуп кеткенден кийин негизи эле баягы мени менен постоянно байланышта болушат да. Анан сурооңузду кайта эле койсоңуз, тема тандоодо сиздер дагы багыт мындай да, тема тандоодо бул өзүнчө бул сабак да. Мен булар мисалы мага келгенде 4-5 кээ бирөө 10-15 идеяны алып келет. Ой, меники ушундай депчи, аябай укмуш, меникинде эч кимде жок деп. Анан мен аларды кагып баягы жок жарабайт тигүү дебейм. Процесс бар да, бир 2 ай процесс, ошол окуу процесс, анан башка фильмдерди көргөзүп, анан теманын актуалдуулугу, теманын кандайдыр проблеманы алып чыгабы, же ошол теманы кандай формада берет, тема деген негизи эмне, ушуларды баягы ошол окуу процессинде өзүлөрү түшүнөт да. Бири биринекин баягы бири жазып келет, анан баягы бири биринекин талкуулап отуруп кийин бир 2 айдан кийин бирөөнүн да темасы калбай калат да. Алып чыкпайсыңарбы темамды десем өзүлөрү уялышат да, көргөзбөй, жок жарабайт экен деп калат да. Сизден сабак алгандан кийин болот. Анан мен аларды баягы эме кылбайм да, бул жарайт, бул жарабайт дейм, өзүлөрү келет ошого. Улам өскөн сайын келет да, анан башкача проблемаларга башкача карай баштайт, кошуналарына, мисалы жашоого деген сыяктуу. Анткени режиссура бул байкоо жүргүзүү да. Кээде жакын адамдарыбызды билбейбиз, чынбы, кандай адам экенин, эмне менен жашап атат, дүйнөгө болгон көз карашын. А режиссура бул ошол байкоо жүргүзүү, изилдөө адамды, анан башкача көрө башташат да жашоону, көйгөйдү. Абдан жакшы, ардактуу угармандар, сиздерден келген смс каттар бар экен, дал ушул курстар боюнча алгачкыларын берип туралы. Саламатсызбы агай, мен сиздин чыгармачылыгыңызды абдан баалайм, мен дагы сизден сабак алгым келет деп Дамира аттуу угарманыбыз жөнөткөн экен. Анан Максат аттуу угарманыбыз курска акча төлөнөбү деген суроосун узаткан экен.
Муну мындай да бизде мен бир эмесин айтып коеюнчу, ушу эме акча сөз төлөнөт. Бул акча бирок ошол процессинде жана техникага кеткен фильм булар тартат да, кино тартат. Кыска метраж 10-15 ошол техниканын баары биздин менин өзүм студиямдан болот да. Ага акчалары ошол эле техникага кетет да. Техниканы жаңыртабыз, ошого кетет. Да ушундай экен, анан дагы бир суроо келиптир. Бир жылда бир эле кино тарта алабы дейт. Акыркы сандары 07-09 менен аяктаган урманыбыз. Бир жылда бир эле кино тартышабы дейт курста окугандар. Кээ бирөө 3 жылда бир кино тартат. Бул ошол ар бир окуучунун өзүнүн жеке индивидуалдык сапаттары бар да. Кээ бирөө тез эле тема таап алат, кээ бирөө таппайт, кыйналат. Ага жардам берем, тигил тема, бул теманы дейм. Кээ бирөө 6 ай, 7 ай жүрөт, кээ бирөө 1 жыл жүрөт, кээ бирөө 1.5 жыл жүрөт, тема таппай. Теманы тапкандан кийин аны ошол сценарийге айлантабыз да. Логлайн жазат, тритмент жазат, синопсис жазат, анан аны литература, адабий сценарийден кайра режиссерскийге өткөрөт, анан раскадровка жазат. Ушунун баары процесс. Ушунун баарын өткүчөк деле бир топ убакыт өтөт да. Ошондуктан бул мезгили, мисалы, бир жыл болобу, эки жыл болобу, бул өзүнүн ар бир адамдын өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө жараша болот да. Теманы тапканына, окуган мүмкүнчүлүгүнө жарашат. Ошол жараша болот да, ошол окууну канчалык деңгээлде, канчалык тез өздөштүрүп кетет деген сыяктуу да. Абдан жакшы, ардактуу армандар, бизди бүгүн конокто белгисиз маршрут Кумар Барын кайра баштагым келет тасмаларынын режиссеру Темир Бирназаров агайыбыз отурган учурум. Дагы суроолоруңуздарды узатсаңыздар болот 0553-00-29 сандары кызматта турган чагы. Анан агай айтсаңыз, учурда көптөгөн тасмалар чыгып, эл аралык фестивалдарда мындай кыска метраждуулобу, толук метраждуулобу көптөгөн сыйлыктарды азыркы учурда алып келип жаткан учуру. Бирок ошол тасмалар эмнегедир карапайым эл ал тасмалар жөнүндө билбейт деги эле. Кино жаатында кандай ийгиликтер жаралып атат, кайсы мисалы режиссер кайсы тасманы жаратты, ошолор тууралуу кабары жок деле деп да айтсак болот. Бул тууралуу сиз өзүңүздүн оюңузду айтсаңыз. Мындай да. Негизи фестивалдар бул кинонун сапатын чектеген, сапатын мындай эме кылган, ошол сапатын баалаган критерий деп айтсак болот да фестивалдар. Бирок тилекке каршы акыркы убактарда фестивалдар коммерция жаатына айланып кетти да. Анан фестивалдан приз алды, байге алды деген фильмдердин баары эле укмуш эмес да. Мисалы Бакайын жайыты деген шедеврибиз бар, билесиңер э? Ооба. Бирок бир да призи жок, билесиңер э? Анан азыркы учурдачы мисалы ошол эле Каннскийден, Оскардан, же болбосо Каннскийден, же болбосо Голливуддан Оскарды алгылары келет да. Мисалы Каннский кинофестивалдан өткөндө бирөө ал укмуш чыгармады деп атат да. Мисалы Каннский кинофестивалдын алтын бутак деп коет, пальмовый ветвь дегендечи. Алтын эми пальмасын алган. Аделинин жашоосу деген кино бар да. Мисалы чынын айтайын, мен эми баягы кече эле айылдан келип, же болбосо эме болгон жокмун, мен деле баягы эмемин. Бирок негизи ошол кино жакпайт да. Бул эки лесбиянканын сүйүүсү жөнүндө да. Бул эми баягы жаратылышка мындай адамдын жаратылышына негизи эле бул мага мындай жакпаган темалардын бири да. Оскарды алган кинолорду айталык да. Мисалы кээ бирөөнү балким да ушуну мейли андай болсун, бирок ошону мындай бир пиар кылып, же болбосо ошону таңуулаган болбойт деп ойлойм да андай жашоолордучу. Мисалы Горбатая гора деген Энгелинин киносу бар да, билесиңер, ал эки жана гей деп коет да, ушул эки гей эки кыз экенин жашоосун пропагандалаган кино да, Оскарды алган. Анан андай кинолорду берип аткан фестивалдарда ошондой пропаганда кылып аткан зордук, зомбулукту ушундай терс нерселердичи, адамдын жаратылышына каршы келген нерселерди пропагандалап аткан фестивалдарга мен анча эме кыла албайм да. Басым жазат, же болбосо ошону ошол жактан алгылары келип, балким мен дагы мындан бир 10-15 жыл мурун ушу Каннскийден алгым келген, Оскарды алгым келген, анан азыркы учурда алып аткан кинолорун көрүп
мен мындай бир иренжип калдым да. Ошо фестивалдарга иренжип калдым. Анан акыркы убактарда мындай болуп калды да. Ошол чоң фестивалдарда алып келсе кол чаап кыйкырабыз го. Да, бирок ошол фестивалдарда атайын мындай эме кылат да, мурунку эле режиссерлор да, карап турсаңар фильмдер деле укмуш эмес. Ал ошол фильмдерин прокат кылып дүйнөгө эме кылыш үчүн ошол жерге атайын акча төлөп. Эме кылышат. Анан байкес. Байкесин алышат да. Анан кээде ойлоп көрөм да, тескерисинче жаңы кичинекей жаңы баштап аткан фестивалдар жаңы режиссерлорду ачкылары келет да. Анан алар таза мындай честный болгулары келет, жакшы мыкты фильмдерге беришет да. А кээде чоң, биз ойлойбуз да, чоң фестивалдар ушунчалык эме болот деп. Карасаңар баягы эле көбүнчө эле баягы эле режиссерлор, баягы эле списоктор. А ошол эле инерция менен кете беришет да. А фильми жакшыбы, жаманбы ага да карабай калган да. Кээде мындай карасаңар жаш эле балдардын баштап жаңы баштап аткан режиссерлордун кинолору абдан мыкты да. Бирок тилекке каршы алардын продюсерлери же болсо аларды сүйрөгөн эч ким жок да чет мамлекетте. Мисалы ошол Франциядан мыкты приз же болсо чоң фестивалга катышыш үчүн бир француз продюсерин болуш керек. Мисалы Германияга катышыш үчүн бир немец продюсерин болуш керек. Алар да өзлөрүнүн товарын, өзлөрүнүн чыгармаларын мындай пропагандалаганга кызыктар да. Буну жашырбай эле болот, бул баардык жерде ошондой да. Чынбы? Мисалы Манас университетинин балдарыныкы көбүнчө Түркияда көп приз алышат. Түркиянын өзүнүн фестивалдары бар, аяка көбүнчө ошол жактан эме кылышат да, мисалы колдоо табышат деп айтсам болот да. Бул эми саясатка айланып кетти да, тилекке каршы искусствода акыркы убактарда. Мына мисалы дагы бир нерсени айтып кетейин. Ирандын кинолору мисалы мен үчүн аябай жагат да, Ирандын кинолору. Булар гуманизм, Иран менен Кытайдын кинолору ушунчалык сонун да. Булар чыныгы чыгармалар. Бирок тилекке каршы Ирандын кинолорун Америкада, Европада көп эме кылышпайт да. Тилекке каршы көп мындай эме кылып турушат да. Ирандын, анткени Ирандын баягы жанагы саясий системасы жакпайт, ошондуктан көбүнчө мындай эме кылып турушат. Фестивалдарга кабыл албай калышабы? Бирок Ирандын негизи киносу абдан, кино искусствосу аябай күчтүү да. Кытайдыкы аябай күчтүү. Чжани Моонуку, Вонг Карвайдыкы абдан мындай гуманизм, чыныгы проблемаларды көтөргөн аябай жакшы чыгармалар бар да. Анан ушул деги эле чет элдин кинолору тууралуу айтып калдыңыз. Биздин угармандарыбызга айтып өтпөйсүзбү? Кайсыл кинолорду мындай көрүүгө кеңеш берет элеңиз мындай чет элдикинен? Мен мындай да кинолорду эмес, мисалы авторлорун айтар элем да. Авторлорун макул. Мисалы Чжани Моунун баардык чыгармалары мыкты да, абдан мыкты. Кытайдын режиссёру Чжани Моу. Гонконгдун режиссёру бар, Вонг Карвай. Ушулардыкын көрсө болот. Ирандын режиссёрлору Маджид Маджиди, Махмаль Баф, Аббас Киарастами, Асхар Фархади. Вот ушулардын кинолорун көрсө болот. Европаныкынан да көрсө болот. Европанын режиссерлорунан мисалы фин режиссёру Аббас Киарастами. Да. Аббас Киарастами. Жок. Аббас Киарастами ирандыкы Аки Каурусмяки. Аки Каурусмякинин сонун кинолору бар да. Бул да гуманизмди мындай бир аябай жакшы кинолорду даңазалаган режиссерлордун бири деп айтар элем да. Мына ушулардын кинолорун көрсө абдан жакшы мындай адамдарды тазарта турган, коомду бир мындай жакшы багытка үндөй турган, жакшылыкка үндөй турган чыгармаларды жаратышат да. Негизи булардын позициясы да сүрөтчү катары, режиссер катары, булар өзүнчө философ деп айтар элем да булар. Режиссер философтор. Ардактуу угармандар, дал ушул адамдардын тасмаларын көрүп койсоңуздар болот экен. Темир Бирназаров агайыбыздын кеңеши боюнча балким сиздердин дагы чындыгында мыкты тасма десеңиз чындыгында эле ошондойдур. Демек көрөлү.
Анан сапарыбыз алда карай улайлы. Бүгүн бизде белгилүү кинорежиссер Темир Бирназаров конокто отурган учуру, маданиятка эмгек сиңирген ишмер, белгисиз маршрут, кумар жана ошондой эле баарын билгим келет жана башка көптөгөн тасмаларды тарткан агайыбыз отурат. Анан ушул деги эле кинофестивалдар тууралуу сөз кылып калдык. Ушул теманы улантайын деп турган учурум, бизди 2000 ушул Кыргызстандын киносун дүйнө жүзүнө тааныттырган жана ошондой эле Кыргызстанга дүйнө жүзүнүн киночулары келип турган Кыргызстан кыска метраждуу тасмалардын өлкөсү деген кинофестиваль тууралуу айтып өтсөңүз, дал ушул кинофестивалда кыргыздардын киносунун орду кандай, ушулар тууралуу. Бул абдан жакшы фестиваль. Муну жаңы негизи бул Садык мырзанын демилгеси. Ошол Садык мырзанын жеке эле демилгеси эмес, ошол кишинин каражатына өтөт да көбүнчөсү. Анан башында көп мындай, чын айтыш керек, көп мындай жакшы кабыл алган жокпуз да. Бирибиз айттык, эмнеге кыска, а эмне үчүн узун эмес? А эмне үчүн мисалы чындап келсекчи, бизде эми мындай да страна, мисалы кыска фильмдердин өлкөсү деп биз айтсак, Россияда бизден көп тартат, Казакстанда 3-5 эсе көп тартат да. Бирок мындай байгеге, ийгиликке жетишкени биздин балдардык аябай көп экен да. Негизи аябай жакшы болгон экен да. Анан бир эле фестиваль болчу, анан бир эле эме болчу секция. Анан мен ушу Садыкова сунуш кылып эме кылып атып туруп улуттук секциясын аштырып койдум да. Анткени ар бир фестивалда ошондой да бажана улуттук өзүнчө секция кылалык дагы. Анткени международный кылып коюп ага катыштырсак биздин балдардык кичине эме орек болуп калса утулуп калат, анан мындай эме болуп калат дедим да. Андан көрө давай улуттукту да өзүнчө кылып коелук, ошонун арасынан күчтүүсүн тиги эл аралыкка кирбейбиз. Анан биз негизи максат мындай болгон да, бул ошол кыска метраждуу мыкты чет мамлекеттин, чет элдин фильмдерин көрүп биздин балдар ошо үйрөнсүн, ошолорда мындай бир кандай эме алсын депчи, баягы мындай ошолордон сабак алсын, ошолордон бир эме түрткү алсын деген максат болду да. Негизи абдан жакшы да, бул абдан жакшы демилге. Мына ушуга чейин көп аттарды, көп эмелерди чыгарып атат. Жаштарга, өзгөчө жаштарга абдан чоң эме болду да, түрткү болду. Анан ошол фестивалдын эл аралык секциясында кыргыз киносунун орду кандай, кыргыз кинолорунун катышкан орду? Баардыгыныкы бирдей. Эл аралык секциядачы баарыныкы тең да. Бир эле критерий менен гана эме болот да, эң мыкты фильмдерди стилистикасына, темасына, жаңы тил, кино тилин ушундай критерийлер менен каралат да. Вот ошондуктан баарыныкы бирдей. А улуттуку болсо улуттук эмес, ошол эле эл аралык критерийге чукулураак, бирок бизде баягы улуттук баалуулуктарга басым жасалат. Мына ушундай. Абдан жакшы. Анан эми азыркы учурга кайрылып келсек, азыркы учурда социалдык тармактардан көрүп калдык, жаңы тасма үстүндө иштөөдө экенсиз. Ошол тасмаңыз тууралуу маалымат бере кетсеңиз. Азыр мынакей музыкасы бүтүп атат. Бүгүн эле музыкасын бир сыйра карап келдим. Бул Раматлык Талип Ибраимов агайыбыздын чыгармасынын негизинде, өзү ошол көз тиргесинде бизде башкы редактор болуп туруп, анан сценарий өткөн эле да. Ал Күкүктүн уясы деген чыгармасы негизинде болчу. Анан бул тартылуу учурунда негизи жалпы бүт ошол Талип байкенин чыгармаларын бүт ошол алып туруп, ошондон мындай бир чогулттук да, чогулттум да, ошо чогултуп ошону бүтүрүп, анан азыр башка аталышта, аталышы башка. Азыр да ошол эме болуп турат, Түнкү кырсык деп бир эмеси, анан экинчиси Кечиккен махабат деген ат менен чыгып калышы мүмкүн да. Кечиккен махабат деген ат менен чыгып калышы мүмкүн деп ойлоп турам. Анан жакында муну аны көрүүчүлөргө тартуулайбыз март айында. Бул эми бул кыргыз фильмдин, бул мамлекеттин каражатына эме болду. Ошондуктан бул кыргыз фильмдин өндүрүш, кыргыз фильмдики да, товар кыргыз фильмдики чыгарма.
Демек, азыр тартуу иштери жүрүп жатат. Жок, тартуу иши бүттү, бүттү. Монтаж да бүттү, музыкасы да бүттү. Бүттү, баары бүттү да, уже март айында чыгат. Жакында чыгат. Демек, көрүүчүлөр дагы жакында жаңы бир тасма менен таанышып алышат экен. Да, ушул тасмада роль жараткан актёрлор тууралуу да бир аз маалымат берсеңиз. Анан бул актёрлор, бул кинодо башкы ролду Кыргыз Республикасынын эл артисти Акылбек Абдыкалыков агайыбыз. Кыздын ролун Дина Жакыпова деген кызыбыз ойноду. Анан Акылбек байкени баары билишет, кыргыз журтчулугу, кыргыз эли, ал кишинин өзүнүн көрөрмандары бар, өзүнүн көрүүчүлөрү бар дегендей. Буюрса аны эл өзү көрөт деп, өзү таразылайт деп ойлойм да көрүүчүлөр. Анан тасма тууралуу бир аз маалымат бере кетсеңиз, негизи сюжет эмне тууралуу болот? Сюжет эми бул темасы делем, бул эми баягы жашыруун эмес. Бул жерде баягы ошол жашап калган адам менен жаш кыздын ортосундагы сезимдер да. Ошол экөөнүн ортосунда сезим чагылдырылат. Демек аны биздин радио угармандар жакынкы арада чоң экранга барып дагы көрсө болот экен. Анан азыр айтсаңыз, азыркы учурдагы кыргыз киносу тууралуу сиздин оюңузду укугуңуз келип атат. Кыргыз киносунун абалы кандай? Кыргыз керемети кайрадан жанданабы? Ушулар тууралуу айтсаңыз. Бул кыргыз керемети деген да, бул да мен кичине ушуга мындай эмерек тактоо. Мындай мен ушуга кылдат мамиле эме кылар элем да, анткени кыргыз мындай да, бул кыргыз керемети деген сөз каяктан чыкканы дагы бир мындай өзүнчө бул да мындай эме да, талаш туудура турган нерсе да. Анан негизи мен кинону, кыргыз киносунун тарыхын эки бөлүккө бөлөт элем да. Бул кыргыз ССР тарыхы да, кыргыз ССРнин кыргыз ССР убагында тартылган тасма кино тарыхы, кино кыргыз киносунун тарыхы кыргыз ССРнин убагындагы болгон. Анан ССР кулагандан кийинки кыргыз улуттук мамлекетинин киносу эгемендүүлүктү алгандан кийин. Муну эмне үчүн бөлүп атканын азыр түшүндүрүп берем да. Кыргыз ССРнин убагында ар бир чыгарма цензурадан өтчү да. Бул коммунизмдин идеологиясын сөзсүз, мисалы азыр биз улуттук идеологияны эстеп атпайбыз, ошол сыяктуу эле коммунизмдин идеологиясын эме кылчу да. Эмне үчүн дегенде, биз коммунизмди курабыз деп башкы каарман арак иччү эмес, тамеки чеккчү эмес, анан сөзсүз партийный болчу, туура жүрүп туура баскан адам болчу да, анан дайыма ушундай эме болчу да. Анан ал убакта мисалы режиссерлор, актерлорго ошол советтик идеологияны, коммунизмдин идеологиясын алып жүрө турган аскерлер катары ошолорду аябай баардык материалдык нерселер менен бүт баарын жаптып турчу да. Мисалы ошол режиссер мыкты сонун чыгарма жаратса, ага ошол квартирасын берчү, айлыгы кенен болчу, жашаган жери, машинеси бүт баарын эме кылып, только ошол чыгарма жаратып турчу да. Ошол улуттук, ошол коммунисттик же болбосо ошол социализм идеологиясын чагылдырып турган эмелер үчүн да. Баардык нерсе аларда мындай эме жок болчу да. То есть каршы, ошол системага каршы эчтеке айтпаган жакшы туура тасмалар жаратылып турчу да. Анткени заказчиктер да ошолор болчу да. Анан сөзсүз алар коммунист болчу, режиссерлорчу, коммунист болчу көбүнчөсү да. Анан чанда чанда болчу, бирок диссиденттер болгон эмес бизде. Диссидент дегенди түшүнөсүңөр да, диссидент, режиссер, художниктин арасында бизде кыргыздарда болгон эмес. Анан кийин союз ССР кулагандан кийин мен кийинки кыргыз улуттук кинонун башында тургандар деп айтар элем да. Бул Актаан, мен, анан Эрнес, үчөөбүз. Ооба, үчөөбүз уже биз негиз салуучуларыбыз деп айтсак болот да. Кыргыздын
эгемендүү улуттук киносун түптөгөндөр биз болдук. Анткени биздики ошол идеологиялык шор деп коебуз, идеологиядан алыс болгон, ошол идеологияга баш бербеген, то есть бизди муну тарт, тигини тарт деп акча берген эмес. Акча да берген эмес, цензура да жок болгон да. Ошондо биз эн эркин өзүбүз көргөн нерселерди чагылдырдык да. Мисалы ачык айта баштадык да. Ачык өзүбүздүн акыбалыбызды, тиги бул, то есть тагыраак айтканда цензурасы жок башкача кинолорду тарта баштадык да. Ошол убакта көбүнчө мурунку кинорежиссерлор, киношниктер бизди кабыл алган эмес. Аябай эле сындашкан азыркы, мына азыркы агаларыбыз да көбүнчөсү аябай сындап, ушундай да кино болобу, ушундай да ушулар, булар кимдер деген аябай катуу. Эмне үчүн дегенде булар да түшүнсө болот, анткени буларды ошол эле окуу жайдан тарбиялап чыкчу да буларды, жана коммунисттик идеологияны, социализмди куруучулардын бирисиңер силер, ошондой геройлорду тартасыңар деп ошол калыпка түшүп калган да булар. Ошондой кинолорду тартышчу, ошондой чыгармаларды жаратышчу да. Жазуучулар деле, сүрөтчүлөр деле, режиссерлор баары ушундай болчу да. А бизде баары кулады, биз оюбузга келгенди тарта баштадык да эң эркин. Мына ошол улуттук жаңы кинолорду, жаңы темаларды көтөрүп чыккан, чагылдырган мына Актан мен Эрнес үчөөбүз болдук да. Бул экинчи бөлүк деп айтсам болот да. Бул кыргыздын Нукурат таза өзүнүн тарыхы башталды, кино тарыхы. Ошол Союз кулаганын кино тарыхы болсо, а мурунку болсо кыргыз СССРнин кино тарыхы, а кийинки башкача, башка кино тарых болуп калды да. Бул биз уже башкалардын көзүн караган жокпуз да, тиги Москвадан же болсо, коммунисттерден же болсо, тиги башкача кинолор тартыла баштады. А мисалы азыркы учурда продюсерлик кинолор пайда боло баштады да. Союз кулады, мисалы Союздун учурунда коммерциялык товар же болбосо коммерциялык кинолор болбосо, азыркы учурда кино экиге бөлүнүп калды: товар, чыгарма. Туурабы? Ооба. Коммерциялык кинолор, булар жеке баягы каражат табууга көздөлгөн мындай жеңил желпи темалар, бул ошол Дордой базарына, Ош базарына, жалпы массага мындай багытталган кино. А чыгармалар, булар оор чыгармалар. Булар коомдо проблеманы көтөрүп чыгат, мамлекеттеги проблеманы, адам баласынын проблемаларын көтөрүп чыгат. Булар башкачараак. Анан мен келип тамашалап айтып коем, азыр көбүнчө буржуйский, буржуйлардын чыгармалары, кинолору пайда боло баштады депчи. Буржуй дегеним бул курсагы ток, баары бар, анан ал проблеманы көргүсү келбейт. Жеңил желпи баягы мындай комедия, күлтүрсө мени күлтүрсүн, анан мен эс алайын деген сыяктуу чыгармалар да. Чыгарма эмес булар, эми товар деп айтсак болот да. Анан көбүнчө андайларды мындай коостоп, товар кылып, товар жакшынакай товар кылып алып келип, анан экранга алып чыгат. Бул муну да түшүнүш керек. Бул өзүнчө пайда болду да. Бул дагы, бул дагы жанагы идеологиянын жоктугу, эн эркин демократиянын деп айтабыз, сөз эркиндиги деп айтабыз, ошолордун эмеси да, туундусу деп айтсак болот да жыйынтыгы. Анан азыркы учурда жаштардын тарткан кинолорунан кайсынысын чыныгы чыгарма деп эсептейсиз? Акыркы чыгып жаткан кинолордон мисалы. Бул менин өзүм окуучум Дастандын, анан Бакыт Мукулдун жанагы Атанын мурасы. Атанын керези. Атанын керези. Жакында дагы бул темасы менен абдан жакшы, стилистикасы дагы жакшы тартылган да. Ошондой эле даректүү фильмдерди тартып жүрөт өзүнүн окуучулары. Мен өзүмдүн окуучуларым менен эле мактай берем, анткени башкалар мактабайт. Асель Жураеванын сонун кинолору бар, абдан сонун, абдан мыкты. Аман Ажымат, Зирена, өзүмдүн балдарым, Ак жол сонун чыгармасылар бар. Ушул менин балдарымдыкы да. Анан мына акыркы, мына жакында эле дагы куттуктап коеюн, ушул учурдан пайдаланып Актан агабыздын Кентавр деген чыгармасы мына Берлинде панорамада көргөзүлүп сыйлык алды. Мына бул да биздин кыргыздын киносу, бул да сонун чыгарма. Бул эми бул кишиники, конечно, сиз жаштар деп атасыз. Актан байкеңибизди да жаштарга кошуп коелук, а киши да жаш. Сүйүнүп калсын. Абдан жакшы. Анан Мирландын, ошол Актан агабыздын уулу Мирлан, муну да чыгып келеаткан жаштардан, ошо Мирландыкы,
Вот ошол Дастан, Акчол, Асел, Аман деген жигиттерибиз бар. Бизде негизи акыркы ушул акыркы 2 жылда абдан жемиштүү болду да. Биздин кыргыз киносу аябай жемиштүү болду деп айтсам жаңылышпайм да. Абдан жакшы болду. Мына буйыл 40 анан эң кызыгы мындай болуп жатат да, акыркы убактарда кыздардан абдан мындай мыкты режиссерлор анан алар мындай акчаны же болбосо каражатты көздөгөн эмес, чыныгы мындай бир көйгөйлөрдү көтөрүп чыккан режиссерлор чыгып атат да кыздардан. Ушул мени кубандырат да. Анан быйыл бизде Кыргызстанда эң биринчи кинофорум айым режиссерлордун форуму болот. Кинофорум өттү, молодцы болот, абдан кубандырат да. Ошон үчүн бизде кыргыз киносу негизи абдан жакшы акыбалда да. Башкаларга салыштырмалуу биздики абдан жакшы. Чоң рахмат, урматтуу агармандар, өзүңүздөр байкаганыңыздай эле бизде бүгүн белгилүү кино режиссер Темир Бирназаров агайыбыз сонун маек куруп берип жаткан учуру кино жаатында. Биздин убактыбыз дагы убакыт учкан самолет деген ушул экен аягына келип жетти. Анан акыркы суроону кайрадан сиздин чыгармачылыгыңызга кайрылсак, алдыда кандай чыгармаларды жаратам деген ниеттесиз? Учурда Учур театрынын спектакль даярдап атабыз. Бул бир. Анан ошондой эле дагы бир сценарийим бар эле, ошону актерлорду тандап бүттүк. 2-3 жылдан бери актер таппай аткам. Ал да ошол биздин өлкөдөгү көйгөйгө саясий деп айтсам болот. Саясий темадагы кино да, вот кино болот да эми ошол сценарийимди жакында ошону баштасамбы деген оюм болуп турат. Ушундай пландар. Анда эмесе ийгиликтерди каалайбыз. Алтындай болгон убактыңызды бөлүп бизге келип бергениңиз үчүн дагы бир ирет ыраазычылык билдиребиз. Анан көптөгөн ийгиликтерди жаратып, көптөгөн чындыгында шакирттерди дагы учурда окутуп келе жатасыз. Аларга дагы ийгиликтерди каалайбыз. Сиздей мындай кандай десем адамдан, режиссердон сабак алып жаткан алар үчүн дагы өтө кубаныч болушу керек. Ардактуу армандарым, дал ушундай бизде белгилүү режиссер белгисиз маршрут Кумар барын кайра баштагым келет жана башка тасмалардын режиссеру жана ушундай эле маданиятка эмгек сиңирген ишмер Темир Бирназаров агайыбыз конокто болуп өттү. Кийинки уктурууларды ушканчакты сак саламатта туруңуздар. Сиздердин кызматыңыздарда мен Гүлзира Кеңешова болдум.